Ош ТВ телеканалында кайрадан сайткабар түрмөгү кызматтан Нурдоолу Таштанбек уулу саламатсыздарбы? Балыкчы шаарындагы ооруканага катуу сабалган 2 жаштагы бала жеткирилди. Баланын бети башы денеси көк ала болуп оор жаракат алган. Жабырлануучу 2016 жылы туулган, окуя 27 майда кечке маал болуп, кичинекей баланын тынбай ыйлаганын алгач коңшулары угушкан. Алар үйдүн терезесинен аял киши баланы сабап жатканын көрүп милицияга кабар берилген. Алдын ала маалыматтар боюнча балага кол салган аял анын атасынын инисинин аялы. Баланын бети башында, жамбаш тарабында, колу буттарында көк ала тактар канталоо болуп жаракат алган аныкталган. Анын апасы балыкчыдан Каракол шаарына иштегени кетип, 2 ай мурун баласын келинине таштап кеткен. Ал эми жолдошу кош бойлуу учурдан эле каза болгон. Студенттен 1000 доллар пара алып жаткан мугалим кармалды. Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура университетинин студенти экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматына кайрылып, мугалими дипломдук ишти жактоодо жакшы баа үчүн 1500 доллар талап кылып жатканын айтып кайрылган. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматынын өкүлдөрү Кыргыз мамлекеттик курулуш, транспорт жана архитектура университетинин кафедра жетекчилеринин бирин пара алып жаткан жеринен кармады. Бул тууралуу аталган ведомствонун маалымат кызматынан кабарлашты. Жогорку сот экс-депутат Садыр Жапаровдун ишин кароону 5 июнга жылдырды. Себеби отурумга соттук курам толук болбой калды. Белгилей кетсек, бүгүн жогорку сотто Садыр Жапаровдун иши каралмак. Аны колдоп тарапташтары имараттын сыртына чогулушкан. Эске салсак, Садыр Жапаров 2013 жылы 7 октябрда Каракол шаарындагы Кумтөр боюнча нааразычылык акциясындагы баш аламандыкты уюштурууга күнөөлөнүп, 2017 жылдын 25 мартында кыргыз-казак чек арасынан кармалып камакка алынган. 2 августта Жапаров 1 май райондук сотунун өкүмү менен күнөөлүү деп табылып, 11 жыл 6 айга эркинен ажыратылган. Райондук соттун өкүмүн Бишкек шаардык соту да күчүндө калтырган. Жогорку кеңештеги Бир Бол фракциясынын лидери Алтынбек Сулайманов жана депутат Искак Пирматов учурда ажы сапарында зыярат кылып жүрөт. Депутаттар Медина шаарындагы ажы сапарында түшкөн сүрөттөрүн социалдык баракчаларына жүктөдү. Сулайманов сүрөттөн тышкары каалоо тилектерин да калтырган. Орозоңуздар кабыл болсун, урматтуу бир тууганым. Жараткан ден соолугубузду чын, ыйманыбызды бекем кылсын. Кимдин көңүлүн ооруткан болсом, баарыңыздардан кечирим сурайм. Аллахтын ыраазычылыгы үчүн мени кечирип коюңуздар, деп жазды Сулайманов. Ошто жөрмөлөгөн бөбөктөр жарышат. Ошто 1 жолу 1 июнь балдарды коргоо күнүнө карата алгачкы ийгилиги матуу жөрмөлөгөн бөбөктөрдүн жарышы өтөт. Бул тууралуу Ош мэриясынын маалымат кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, мелдешке 1 жашка чейинки бөбөктөр катыша алышат. Жарышка катышуу үчүн баланын туулгандыгы тууралуу күбөлүгүн ала келүү шарт. Мелдеш 1 июнь күнү саат 9:00 Разаков атындагы эс алуу багында өткөрүлөт. 2000 сомдук купюра өз басынан 6 эсе жогору сатылып жатат. Россиянын Мешок деп аталган интернет акционунда баштапкы наркы 9999 рубльга бааланган 2000 сомдук купюра коюлду. Аталган акчанын нумизматикалык баалуулугуна карабастан кадимки төлөм каражаты катары жүгүртүүдө. Бул Кыргызстандын тарыхындагы биринчи эстелик купюра болуп саналат. Саны чектелүү, кайра басып чыгаруу да каралган эмес. Банкнота өткөн жылдын 17 ноябрынан тарта сатыкка чыккан. Жаңы банкнотанын жасалгасы вертикалдуу. Анда Манастын эстелиги түшүрүлүп, эпостон үзүндү келтирилген. Интернет айдыңынан алынган маалыматтар ушуну менен толукталды. Эске салсак, Ош ТВ телеканалы сайттан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооп эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Саламатта калыңыздар.